Калмурат, кайрыктарды кайдан алдың? Кыйгач түшкөн тагдырданбы, келбей койгон ийгилик же бакыттанбы, же көз талыган, окшош батып чарчаган кечтерденби? Сен кайрыктарды кайдан алдың? 30 деп тегерек чийип, чектеп берген өмүрдөнбү? Андан ашык буйрубасын сезгенденби, же күкүктөп аккан сууданбы, агымданбы? Кайрыктарды армандуу кайдан алдың? Көрбөй калган атаңданбы, билекти тириликке казык кылып, кымтынып жалгыз баккан апаңданбы? Айылыңдын ортосунда өзүң өскөн чүкөдөй ак тамданбы? Кайрыктарды кейиштүү кайдан алдың? Топурап жүргөн менен али арасында топ жарганы чыга элек достордонбу? Толубайдай көрөгөч эмес, көрүп туруп, билип туруп көтөрүп кетпеген көсөмдөрдөнбү? Өлөт деп ойлобогон, ырдаса аман бол биздин уул деп сүйүнгөн жердештерденби? Сен сүйүү толгон кайрыктарды кайдан алдың? Муңайым көз, кара чач, акылы тунук, а бирок бу жалганда чындап кезикпей койгон жубайданбы? Ааламды жарып, ыңаалап сүйүнтпөгөн наристеденби? Сен баарынан алдың кайрыкты, аттиңдеп калаар жакындардан, элден алдың, карап көзүң тойбогон туулган жерден алдың. Дос элек деп эскерген, ат минип кырдан жарышкан бир кездеги менден алдың. Адам пенде өжөрсүн да кечирсин, билим ойсун көккө атылган сезимсиң. Ары менен кумурскадан кийинки табигаттын мээнетке чоюзуңсуң. Ары менен кумурскадан кийинки табигаттын мээнетке чоюзуңсуң.